Ar bir jeңиштин жаралышы анча оңой кутурбаган мөрөй талашууга Атбашы районунан 12 команда катышып, айыл маданиятын жана дене тарбиясы менен спортту өнүктүрүүгө өзгөчө эмгек сиңирген Үсөк Өмүрәлиевдин жаркын элесине арналды. Ал кезегинде өлкөбүздүн курама командасынын катарында ошондогу 15 союздук республиканын студенттеринин универсиадасында мыкты оюнчу аталган. Быйыл экинчи жолу өткөрүп атабыз. Бул өзү чебер спортсмен, музыкант, обончу, композитор. Жаркын элесин эскерүү, анан экинчиси жол дене тарбия спортту элге айыл жеринде спортту көтөрүү максатыбызда сергек жашоого жаштар билдүү. Эмнегиз эле Кудай берсе облустук деңгээлде андан кийин келечекте республикалык деңгээлге көтөрөбүз да. Атбашы районунда волейболго кызыгуулар тээ башынан эле чоң болуп, ондогон мыкты оюнчулар өсүп чыккан. Учурда алардын көпчүлүгү ар кандай эл аралык биринчиликтер менен турнирлерде өлкө намысын талашууда. Ал эми убагы келгенде алардын ордун татыктуу түрдө алмаштыра турган резервтер жетиштүү экендиги Казыбек айылында уюштурулган турнирде дагы бир жолу тастыкталды. Ошого жараша өз ара беттешүүлөр курч мүнөздө өтүп, ийгиликтин колго тийиши волейболчулардан чоң чеберчиликтерди талап кылды. Волейбол азыр жылдан жылга, күндөн күнгө, айдан айга өнүгүп атпайбы? Массович, вот азда жакшы самалык болот, волейболчулар үчүн жакшы майрамдык. Любой жердин нерсе кичинеден башталат да, вот азыр айыл арасында болсо эмди жылы район ичинин андан областной деңгээлде дегенде. Болот, кызыгы жакшы болот, тердеп команда менен, эмоция менен жакшы ойноп атабыз. Алгачкы оюнун жеңиш менен баштаган Атбашы командасы финалдык таймаштарда атаандаштарына салыштырмалуу алсыздык кылып, 4-чү орунда калышты. Аларды жеңилүүгө аргасыз кылышкан Ачагайыңды айылынын оюнчулар байкелүү 3-чүгө илиништи. Ал эми баш байке үчүн күрөш жергиликтүү Казыбек жана Карасуу курамаларынын ортосунда жүрдү. Эки тараптын коргонуунун жана чабуул жасоонун мыкты үлгүлөрүн көрсөтүшүп, көрөрмандардын бүйрүн кызытты. Ушундан улам ийгилик кушу бир туруп Карасуулуктарга, бир туруп Казбектиктерге жылмайып, жеңиш дароле колго тийбеди. Айтмакчы, мына ушундай курч мүнөздөгү мөрөй талашуулардан коштоосунда эскерилген Үсөк Өмүрәлиевдин айыл маданиятын көтөрүүдө да опол тоодо эмгеги бардыгынан бы оюн ортосундагы тыныгууларда ал түптөп кеткен Казбектин кыздары Шайыр апалар тобунун шаңдуу ыр күлкүлөрү жаңырып турду. Шайыр апаларды ушу 17-чи жылы Томотоева Зейнекке түшкөн да, анан ошондо 15 күн даярданып эле ушул Бишкекке барып кастингден өтөрдө 64 группанын ичинен 2-чи орунду алганбыз. Ушул Үсөктүн өмүрү кыска экен. Дагы бир 10 жылдай жашаганда бишин Шайыр апалар уже дүйнөлүк немеге чыкмак экенбиз деп ойлоп кетем мен. Ушинтип спорт менен маданият аралаш өткөрүлгөн мөрөй талашуулардын жыйынтыгында баш байкеге Казбектиктер арзышса, 2-чи орунга Карасуу жана 3-чү орунга Ачагайыңды айылдарынын волейболчулары көтөрүлүштү. Сөз акырында сергек жашоого секирик жасалган бул мелдештин жалпы байке фондусу 50 миң сомду түзгөндүгүн жана ал Үсөк Өмүрәлиевдин бир туугандарынын жана бала бакыраларынын эсептеринен болгондуктарын кошумчалайлы. Жазгулу Субалиева, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары, Атбашы району.